Элүкүлү Дастан Бекешов келе жаткан катуу сууктан улам мектеп жана бала бакчаларды убактылуу онлайн режимине өткөрүүнү туура көрдү. Ал жогорудагы сунушу менен билим берүү министри Улан Мамбет Акуновко кайрылды. 11 январда катуу суук болору болжолдонуп жатат. Ал эми ошол күндөн баштап балдар мектепке барышат. Албетте, мындай суукка Бишкектин коомдук транспорттору даяр эмес. Ал эми мектеп, бала бакчалар даярбы? Онлайн билим берүүнү бир нече күнгө узартууну билим берүү министрине WhatsApp аркылуу ойлонуп көрүүнү сурандым, деп депутат өзүнүн Twitter баракчасына жазган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 11 январдан тарта өлкөдө аба ырайы кескин төмөндөп, катуу суук болушу күтүлүп жатканын айтууда. Коңшу Өзбекстан өлкөлөрүнүн билим берүү министрлиги суук аба ырайына байланыштуу мектеп, лицей жана жогорку окуу жайлардагы кышкы эс алууну 9 январдан 17 январга чейин узарткан. Ал эми Кыргызстандын билим берүү жана илим министрлигинен кышкы эс алууну узартылып, узартылбашы 9 январда белгилүү болорун айтышты. Өлкөдө мектеп окуучулары үчүн кышкы эс алуу 11 январда аяктамак. Өлкөдө келе жаткан апта ичиндеги аба ырайында жылуулук байкалбай аяз түшөт. Тоолуу Нарын облусундагы абанын температурасы 28 градуска чейин төмөндөрү айтылууда. Кыргыз гидромет кийинки аптада өлкө боюнча 20 градуска чейин ызгар суук болот деп эскертүү берди. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айтымында алдыдагы аба ырайынын начарлашы автоунаалардын жүрүшүнө кескин терс таасирин тийгизет. Андан тышкары кар жаап, жолдор тайгак болот. Бул каардуу жана аяздуу апта энергетиктердин жана коммуналдык кызматтардын ишин бир топ оорлотот. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кыргызстандыктарга алыскы сапарга чыгууну жана тоолуу аймактарга эс алууга барууну жылдырып турууну сунуштайт. Жол жүрүүгө аргасыз болгон учурда дары-дармектерди, ысык суу, тамак аш жана кар күрөөчү күрөктү кошо ала жүрүүнү туура болоорун айтты. Жол жүрүүгө аргасыз болгон учурда дары-дармектерди, ысык суу, тамак аш жана кар күрөөчү күрөктү кошо ала жүрүү туура болоорун айтты. Андан тышкары унаалардын ортосунда 500 метр аралык так сакталышы керек. Бүгүн 9 январь Дордой дыйкан базарынын соодагерлери иштөөдөн баш тартып митингке чыгышты. Ишкерлердин айтымында базарда товар жокко эсе, буга электрондук товар транспорт коштомо кагазынын жоктугу себеп болгон. Товар ташуучулар электрондук товар транспорт коштомо кагазынын жоктугунун айынан базарга товар ташып келүүдөн баш тартууда. Ал эми аталган электрондук кагазга ээ болуш үчүн бухгалтер жалдаш керек. Бул аракеттер жаңы жылдын башталышы менен көрүлүп келет. Бизге виртуалдык компа эмне үчүн керек? Биз иштейбиз, салык төлөйбүз. Ар бир мындай компа үчүн бухгалтер жалдоо керек. Ар бир ишкер өз кызыкчылыгын коргоо үчүн юристке муктаж болот. Базарга өлкөнүн бардык аймактарынан азык-түлүктөр келет, деди соодагерлердин бири. Ишкерлердин айтымында эгер товар ташылып келбесе, компадагы товарлар болгон 10 күнгө жетерин белгилешти. Сатуучунун айтымында өкмөт Дордой дыйкан базарын жоюуга аракет көрүп жатканын айтты.